Баарыңарга салам, достор! Бүгүнкү видео өтө сонун видео, аны до конца көргүлө и лайк, подписка болгула. Бүгүн сиздердин мага подписка боло турган күнүңөр. Почему? Потому что, достор, мен бүгүн сиздерге топ 3 приложение даярдап койгом. Ал үч приложениядан, достор, сиздер күнүнө минимум 200-100 рубль акча иштесеңер болот, а максимум уже миңден өйдө иштесеңер болот, достор. Вообще без акча салбайсыңар аяка, игра ойноп, кичине реклама көрөсүңөр, и все. За это вы, достор, акча иштеп алсаңар болот. Анда, достор, мен сиздерге кийинки видеону көрсөтөйүн. Погнали! Happy Океан деп аталат, достор, биринчи приложениябыз. Ага киргенбиз. Сиздерге бир сонун нерсе айтайынбы? Ал кечээки эле менин видеомдо эле могу приложенияга окшойт, Galaxy Tycoon или Тайсон деген, кечээ деле ушул эле приложенияга окшойт, достор. Киребиз, короче, буга деле, но мында балыктарды бири бирине собирать этебиз, и ошон үчүн, достор, биз акча иштейбиз. Давайте, кечээ күнү биз шариктерди болсо, бүгүн балыктарды, достор, бул видеодо. Давайте моундай собирать этебиз. Эки моундай кылсаңар, кызыл балык чыгат, и хорошо. И мында деле обычный, как вчерашний эле видео чыгат. Болду, достор, видео аягына чыкты. Короче, киребиз бул жака. Бунун эң жакшы жери, достор, дагы игра ойноп отурбайсыңар и удвоить дегенди бассаңар, дагы видео, то есть дагы реклама көрөсүңөр и ошого акча иштесеңер болот. Давайте дагы басабыз. Здесь появилась новая. Болду, достор, видео аягына чыкты, а бизге 1,32 рубль берди, достор. Эми ошентип эле кичине ойной бересиңер, достор, и реклама чыгат, ошол рекламаны просматривать этип коесуңар, и все, ушуга акча, достор. Бул өтө эле оңой болуш керек баарыңарга эле. Эми, достор, бул приложение акча чыгарабы, чыгарбайбы, мен сиздерге аны деле биротоло көрсөтүп өтөйүн. Давайте кошелек дегенди басабыз. Менде азыр 6 рубль бар экен, достор, 6 рубль. Давайте биз азыр 5 рубль чыгарып алабыз. Далее бул жерге атыңарды жазасыңар, достор. Каалагыла, өзүңөрдүн реальный атыңарды жазгыла, кааласаңар, моундай эле жазып койгула, достор. И эми бул жерге каналда видеосу бар, достор, сиздер менен ачкан Юмани кошелекту номерин бул жака жазабыз, достор, и отправить. Болду, достор, бизге в процессе типичный, ну, короче, 7 күн ичинде келет деп жазып койгон, достор. Хорошо, аны басабыз. Бизде азыр 1 рубль калды, достор. Муну деле чыгарып алсак болот. Мончик активировать, то есть отправить. Болду, достор, хорошо. Бизде эми 45 копейка калды, муну, соответственно, чыгара албайбыз. Сиздерге бир нерсе көрсөтөйүнбү? Опс, мынакей, достор, уже 5 рубль и дагы 1 рубль келди. Уже бизге бул приложениядан кичине иштеп, 6 рубль, кичине ойноп, 6 рубль акча чыгарып алдык, достор. Давайте эми кийинки приложенияларга өтөбүз, достор. Кийинки приложенияга өтүү үчүн сиздер мага төлөшүңөр керек. Кантип, канча десеңер, мага подписка менен төлөп койгула, а мен сиздерге кийинки приложенияны көрсөтөйүн. Төлөдүңөрбү? Кеттик. Кийинки приложениябыз, достор, Farmcraft деп аталат. Ага киребиз. Таң калып атасыңарбы? Бул деле кудум ушундай эле приложение, достор. Бул жерге киресиңер, игра ойнойсуңар, и ушул, соответственно, ойногон играңарга бул жерде моундай видео көрөсүңөр. Айтып отуруш шарт эмес. И все, мага кичине акча берилди. Давайте мен бул жерден дагы кичине ойноюн, и сиздер менен дагы акча чыгарып алабыз. Давайте, достор, мен бул жерде кичине ойнодум примерно, и давайте кошелек дегенди басабыз и чыгарып алабыз. Достор, менде бул жерде 20 рубль акча турат. Давайте муну басабыз, собрать и Юмани аккаунт меники ушул эле. И да, мен бул жерден акча уже чыгаргам. Все хорошо, бул жерден деле күтөбүз и посмотрим. Все, достор, көрүп турасыңар, дагы 20 рубль. Достор, бул реально тез тез акчаны которуп коет да, достор, өтө эле тез, абдан жакшы. Эми сиздерге мен үчүнчү приложенияны көрсөтөйүн, достор. Ал үчүнчү приложенияны көрсөтүүдөн мурда дагы бир жолу, достор, каналга подписаться болуп кетишиңерди сиздерден суранам. И давайте, Супер Балл деген приложение, достор. Мунусу кичине башкача болот, достор, бирок акырында сиздерге көрсөтөм, өзүңөр билип каласыңар. Басабыз, басабыз дагы бир жолу и дагы басабыз. Таң калып атасыңарбы? Бул деле куду ушундай приложение, достор. Үч сиздерге бирдей үч приложенияны көрсөттүм, достор. Муну скачать кылсаңар, достор, вот бирөөсүнөн уже хотя бы үчөөсүн кошуп, минимум 100 рубль акча иштесеңер болот, достор. Өтө эле оңой. Давайте дагы бир рекламаны көрөбүз, достор. Мынакей, достор, бул жерден эле уже рекламаны көрдүк, достор. Түшүндүрүп отуруунун кереги жок, наверное, баардыгыңар билсеңер керек. Кичине реклама көрөсүңөр и могу монеталарыңардын үстүнө эле басасыңар, достор. Давайте үстүнө басабыз. И вот менде азыр 3 рубль бар экен, достор. Давайте мен бир эки, анан кийин бир рубль чыгарам. Давай эки. Хорошо, мен бул жерде вообще акча чыгарган эмесмин, достор. Эми сиздер менен азыр чыгарып атам. Все, то есть и 1 рубль, дагы 1 рубль чыгарып алайын, достор. И хорошо, взять, да, хорошо, сыграть еще раз. Менде азыр 55 копейка калды. Көрөбүз, дагы 3 рубль келдиби, келбедиби. Эки. И мынакей акыркы 1 рубль, достор. Сиздерге мен түшүндүрүп отуруунун кереги жок. Давайте Юмани кошелекке кирип алабыз, көрөбүз. И мынакей, достор, менин история операция дегенден кирсек, мынакей, достор, азыркы бүгүнкү акча, достор. Так, 6 рубль, 7 рубль, 27, 29, 30 рубль, достор. 30 рубль азыр кичине эле видеодо 30 рубль иштеп алдым, достор. Ал кичине көрөсүңөр реклама, и все, ошон үчүн сиздерге акча төлөп берет. Аны түшүндүрүүнүн кереги жок, наверное, достор. Баардык приложениялар, достор, или описанияда, или же комментарийде болот. Все, достор, видео аягына чыкты. Сиздерге мен бүгүн үч приложение көрсөттүм, достор. Ал үч приложенияда мен акчаны өзүңөр билгендей эле, мен бүгүн 30 рубль кичине убакыт ичинде иштеген болсом, достор, вот именно сиздер бир саатта хотя бы бир приложениядан 100 сом иштесеңер, достор, үч приложениядан, достор, ошондо 300 рубль иштейсиңер, достор. Аны бир күндө уже өзүңөрдүн сабырыңарга карап и күчүңөргө карап, достор, 1000 рубль и миңден ашуун деле иштесеңер болот, достор. Каналга лайк басып, подписаться болуп, достор, мени колдоп кеткиле, чтобы мен сиздердин жардамыңар аркылуу Ютубтун кнопкасын алып алып, могу жерге сиздерге көрсөтөйүн, достор. Баарыңарга рахмат, баарыңарга ийгилик.